Кутмандуу кечиңиздер менен, Оштобонун эфирдеги убактысын жаңылыктар маалымат программасы улантат. Студияда мен Зайырбек Чуманалиев. Алгач кыскача түрмөк менен таанышып алыңыздар. БШК Айбек Осмоновдун депутаттык ыйгарым укуктарын токтотту. Бизге мандатты эл берди. Ошондуктан эми мандатты алуу жолундагы өзүңүздөр жакшы билесиздер, эл бергенден эл гана алат. Жогорку кеңештин депутаты Шайлообек Атазов парламентке атайын билдирүү жасап, анын мандатын алууга башкы прокурор кызыктар деп билдирди. Административдик соттун чечимин, жогорку сот чечим чыккан өзү Муртазалиевке. Силер карап пиар кылып атасыңар. Президент Садыр Жапаров талаштуу ЖМК долбоорун артка кайтарды. Эки өлкөнүн тең ишкерлери жабыркайт. Экономика жана коммерция министрлиги Казакстан тараптан коюлуп жаткан дооматтарга жол кайтарды. Шайлоодон бери депутаттыктан баш тартып кеткен жана мандатынан ажыратылган депутаттардын саны 14-кө чукулдап турат. Алардан 7 акыркы 1 ай ичинде мандатын тапшырып кетишти. Бүгүн дагы депутат Айбек Осмонов мандатын тапшыруу боюнча арыз жазды. Парламентте ушул маселе козголуп, эл өкүлү Чыңгыз Айдарбеков атайын комиссия түзүү сунушун берди. Мандаттан ажырап жаткандардын бири Шайлообек Атазов болсо, депутаттарды коргоп калууга чакырды. Эмгек өргүгө чыгып чет жакта жүргөн эки депутат кайтып келди. Бирок экөө тең парламент менен коштошту. Депутат Айбек Осмонов мандатын тапшыруу боюнча борбордук шайлоо комиссиясына арыз берди. БШКдагы Осмоновдун депутаттык ыйгарым укуктарын токтотту. Ушуну менен Айбек Осмонов мандатынан ажыраган 14-чү депутат болуп калды. Ал эми Шайлообек Атазов боюнча Бишкектин административдик соту мандатын жокко чыгарды. Бир мандаттык округдан шайланып келдик. Бизге мандатты эл берди. Ошондуктан эми мандатты алуу жолундагы өзүңүздөр жакшы билесиздер, эл бергенден эл гана алат. Ошол 90 депутаттын 13-ү мандатынан ажырады. Жогорку кеңештин депутаты Чыңгыз Айдарбеков парламенттин жыйынында 13 депутаттын мандаттан ажырашы боюнча комиссия түзүүнү сунуштады. Төрага Нурланбек Шакиев регламент боюнча бул сунуш тармактык комитетте каралып, кагаз түрүндө келиши керектигин айтты. Комиссияны түзбөлү 13 депутат кетти. Бул жөн эле маселе эмес. 90 депутаттан 13 депутат кетти. Биз дайыма айтып атабыз, бул мыйзамдуу эмес. Бул эмне деген? Тебелеп сепсеп биздин мыйзам биздин уктарыбызды. Мындай болбош керек. Бул бийликтин башка бутагы. Элдин шайлаган өкүлдөрү. Элдин үнү ушул жерде айтылат. Мындай болбош керек. Сиз риза реакцияны жасашыңыз керек. Төрага катары. Парламенттен кеткен депутаттар кайсыл себептерден жаза тайышты, эске сала кетели. Мурдагы бажы кызматкерлери Абдыбахап Борунбаев жана Нурлан Ражабалиевтер, ошондой эле Искендер Матраимовтор өз каалоолору менен арыз жазып кетишкен. Эмнеге мындай кадамга баргандарын ачыктаган эмес. Ал эми бир мандаттуу округдан келген Өмүрбек Бакиров менен Бактыбек Чойбековтордун шайлоодогу атаандаштары добуш сатып алууга айыптап, мандаттан ажыратуу тууралуу сотко кайрылышкан. Сот доогер тарапка чечим чыгарган. Жасалма диплом чыры 3 депутатты мандаттан ажыраткан. Алар Фархат Исмаилов менен Алимжанов жана Орозайым Нарматова. Эмиль Жамгырчеев жана Адахан Мадымаров кылмыш ишине байланыштуу парламенттен кеткен. Экс-депутат Жаныбек Абировдун чуулгандуу тасмасы тарап кылмыш иши козголгондо моралдык жоопкерчилик алып өз арызы менен мандатын тапшырып берсе, Бакыт Төрөбаев министрлик кызматка дайындалгандыгына байланыштуу мандатын тапшырган. Өзүн чечимге макул болбой мандаттан ажыратылган 10-чу депутат деп эсептеген Шайлообек Атазов бүгүн парламентте мандат маселесин козгоду. Мандат бул адамды бешке кирди же чыкты деген эмес го. Мандаты жок деле элдин арасында кызмат кылса болот. Эмне Атазов мандатын алдырды деп эле бир административдик соттун чечимин, жогорку сот чечим чыккан өзү Муртазалиевке. Силер карап пиар кылып атасыңар. Жогоруда айтылган соттун чечими менен мандаттан ажыратылган 3 депутат тең чечимге макул болбой апелляциялык арыздануу болоорун билдиришти. Парламентте депутаттардын эркиндиги тууралуу сөз козголгондон кийин коомчулукта алардын мандаты боюнча талкууларга жем таштады. Бул жерде талаштуу маселе болуп калат да. Да, кайсыл бир жогорку кеңеште отурган депутат ал жерге барыш үчүн 2 нерсе менен барды да. Элдин добушу, анан кимдир бирөөнүн акчасы.
Азыр айтышы мүмкүн. Палан депутат Матраевтан манча миллион доллар алып алып, анан ошо долларды элге чачып, анан депутат болду депчи. Эми азыр бул Матраевтин акчасы менен депутат болуп турмуну деп мандатын алабыз деп алса, анда эл чыгат да. Муну биз шайлаганбыз дейт. Себеби эл деле күнөө чоң да. Эл кантип шайлады? Эл ошол акчага шайлады. Бирок бул жерде алып койсо, мисалы эки жагы бар да, мыйзамдын укуктук жагы бар, анан моралдык жагы бар. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев бүгүнкү талкууда депутаттарга мыйзамсыз иш козголсо күрөшө турганын белгилеп кетти. Буга чейин Матраимов, Көлбаев менен табакташ болгон аткаминерлер кызматтан алынып жатканда, аларга шериктеш болгон депутаттар дагы парламенттен тазаланабы деген сөз козголгон. Андан соң бир катар депутаттар Матраимов менен байланышы жок экенин айтып, актанып чыгышкан болчу. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Оштв. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен министрлер кабинети сунуштаган жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоору артка кайтарылып алынды. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Аскат Алагөзов 13 мартта Facebook'тагы баракчасына жазды. Буга чейин мамлекет башчысы өлкөнүн жалпыга маалымдоо каражаттарынын жетекчилери менен жолугушуу өткөрүп, анда кызуу талкууланган маселелердин бири жогорку кеңеште каралып жаткан жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоору болду. Жолугушуунун жыйынтыгында президент Садыр Жапаров ЖМК өкүлдөрүнүн маалыматын угуп жана аталган мыйзам долбоору боюнча алардан түшкөн сунуштарды эске алуу менен бул мыйзамдын долбоорун толуктап иштеп чыгууну тапшырды деп айтылат маалыматта. 7 мартта Садыр Жапаров Кыргызстандагы 40 жалпыга маалымдоо каражаттарынын жетекчилери менен жолугуп, ЖМКлар менен конструктивдүү диалогду улантууга даяр экенин айткан. Расмий маалымат боюнча ушул тапта Кыргызстанда 2740 ЖМК каттоодон өткөн. Эгерде министрлер кабинети сунуштаган жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоору кабыл алынса, ЖМКлар кайра каттоодон өтүп, аны юстиция министрлиги жүргүзмөк. Каттоо үчүн 3 документ, арыз берүү, ЖМК түзүү тууралуу маалымат жана чечим талап кылына баштамак. Ошондой эле ЖМК катары каттоодон өтүүдө анын каржылоо булагы так көрсөтүшү керектиги жазылган. Жогорку кеңешке киргизилип, айрым комитеттердин биринчи окуудан колдоо тапкан бул документти эл аралык жана жергиликтүү уюмдар сынга алган. Бишкектеги номер 67 мектептеги окуучудан кургак учук аныкталганын мэриянын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда окуучудан дарт аныкталгандыгы 7 мартта белгилүү болгон. Мындан улам ал бала окуган класстын ата-энелери менен медиктер чогулуш өткөрүп, мектеп 2 күн онлайн окууга тараган. Мектеп толугу менен дезинфекцияланды деп жазылат кабарда. Ооруп калган окуучу менен байланышта болгон бардык окуучулар жана мугалимдер рентгенден өткөрүү кошумчаланды. Өлкөнү кызамык оорусу каптап, ооруканаларда кырдаал курчуду. Соңку бир аптада эле 800 ашуун адам аталган илдетке чалдыккан. Алардын басымдуусу Бишкек шаарында, Жалал Абад, Чүй жана Ош облустарында катталууда. Арасында 1 жашка чейинки ымыркайлардагы бар. Мындан улам дарыгерлер оорунун алдын алуу чарасы эмдөөдөн өтүү керектигин эскертишүүдө. Кыргызстанда кызамык боюнча кырдаал курч бойдон калып жатат. Илдет күн санап тамыр жайып, март айында эле 800 ашуун бейтап бул ооруну жуктуруп алган. Алардын басымдуусу 1 жашка чейинки ымыркайлар болууда. Оору тууралуу билет элем, атынан кандай болуп, кандай оору болгон башталганын билбеген үчүн үйдө 3-4 күн туруп калдык да, ичип өтүп, биз сүтүнөн эме кылдык, муздагыраак берип койдук бу деп. Ичип өтүп башталды, температурасы көтөрүлдүп, көтөрүлүп түшүп ушундай болот да. Анан Бишкекте жаттык эле, ошо ичип өтүп жаттык да. 4 күн аякта жатып, анан ошо кичине уколдон аллергия берип. Илдет 4 аймакта күч алды. Бишкек шаары, Жалал Абад, Чүй жана Ош облустарында. Мындан улам жугуштуу оорулар бөлүмдөрү түнкү кезметке дарыгерлердин санын көбөйткөн. Учурда Ош шаардык жугуштуу оорулар стационарында 40 бейтап дарыланып жатат. Бул көрсөткүч март айынын башында 80 чейин жеткен. Алардын басымдуусу эмдөөдөн баш тарткандар дешет дарыгерлер. 80 чейин жаткан учурлар болду. Азыр бизде 2 бөлүм ушу кызамык менен иштеп жатат. Андан башка ооруга подозрение болуп келгендерди изоляция катары бир бөлүмдү уюштурганбыз, ошол боюнча иштеп жатабыз.
Ооругандардын көбү эмдөөдөн баш тарткандар, ар түрдүү диний көз караштар менен, ар түрдүү бул батыштын бир куралы катары эсептеп, муну албагандардын ооруп жаткандар. Кызамык өтө тездик менен тараган жугуштуу оору, ал абаркылуу жугуп өз убагында чара көрүлбөсө аягы өлүмгө чейин кептейт. Кызамыктын вирусун өлтүрө турган атайын дары жок, ооруну алдын алуунун жалгыз чарасы эмдөө дешет адистер. Анткен менен ата-энелер түрдүү себептерден улам эмдөөдөн баш тартышып, оорунун тездик менен жайылышына шарт түзүүдө дешет. Эмдөө менен биринчи эмдөө болгондо бул 85% чейин оорудан сактайт. Экинчи кайталаган 6 жашта кайталаганда 95% чейин бул оорудан алдын алат толугу менен. Ал анын эмдөөнүн терс таасирлери жок кейсе. Эгерде ошол маалда оорусу жок болсо, бир текшерилип жасалса, эмдөөнүн балага болгон таасири жок кейсе. Өлкөдө баласын кызамыкка каршы эмдетүүдөн баш тарткан ата-энелердин саны 22 миңге жеткен. Алардын көбү мындай чечимге диний түшүнүктөн улам келишет. Ал эми динде вакцина алууга каршылык жок. Дин өкүлдөрү андыктан экиленип шек саноого себеп жок дешет. Биздин аалымдар кеңеши дагы буга диний көз карашта туура эле карашкан. Бул боюнча динде эч кандай мындай шек жок. Себеби бул Өкүм паша важип дейт биздин динибизде. Ошол өкмөттөн чыгарылган буйрукка биринчи баш ийишибиз керек. Жарандык милдет катары. Экинчиси ошол жаныбыз бизге аманат болгондуктан, Аллах Тааладан бизге жаныбыз аманат болгондуктан ошого себебин кылышыбыз керек. Ошол вакцинация уколун алып, анан кийин Аллах Тааладан ошол оорудан сактанышка дуа кылышыбыз керек. Жыл башынан бери кызамык жуктургандардын саны 4855 адамга жетти. Ал эми былтыр бир жылда илдеттин 7046 учуру катталып, 9 бала оордан чарчап калган, арасында 5 айлык ымыркай бар. Алмагүл Эрке Байгызы, Аслидин Турганбаев, УШТВ. Эки өлкөнүн тең ишкерлери жабыркайт. Экономика жана коммерция министрлиги Казакстан тараптан коюлуп жаткан дооматтарга жооп кайтарды. Анткени Казакстандын соода жана интеграция министрлиги 1 июлдан тарта Кыргызстанда лицензияланган өндүрүмдөрдү өлкө аймагына киргизүүгө тыюу салган токтом долбоорун карап жатат. Коңшу өлкө буга себеп катары Кыргызстандагы лабораториялардан сертификаттарды мыйзам бузуу менен берерин жазган. Бүгүн Жогорку Кеңеште эл өкүлү кыргыз өкмөтүнөн бул чектөөгө жооп кайтарууну талап кылды. Кененирээк кийинки материалда. Казакстан июль айынан тарта Кыргызстандан экспортолгон айрым товарларды өз өлкөсүнө кирүүсүнө тыюу салууну көздөп жатат. Бул багытта атайын токтом долбоору даярдалган. Коңшу өлкө Кыргызстандагы сапатты текшерген лабораториялар сертификаттарды мыйзам бузуу менен текшербей туруп берген учурлар бар деп эсептешти. Дал ушул себептен чектөө чечимине барышкан. Жогорку кеңештин депутаты кыргыз өкмөтү бул токтомго тезинен реакция кылуусун суранды. Ошол боюнча биз бул эгер ошол токтом кабылданып кала турган болсо, Кыргызстандын жалпы экономикасына, соодагерлерине, бизнесмендерине, жалпы инвестицияга тартылып аткан чоң залакасы тийип калчу нерсе. Ошондуктан урматтуу төрага, биз өкмөттүн кайсы органы ошого жоопкерчиликтү тийиштүү болсо, ошолордун маалыматын угуп койсок, анткени биз азыр ошого чара көрүп өзүбүздүн сунушубузду айтып калбасак, Казакстандын ошол токтомуна биз бөгөт коюп калбасак, бул деген экономикага чоң таасир этчү нерсе. Кыргызстандан сыртка жүк негизинен Казакстан аркылуу ташылат. Казак тараптагы ар кандай чектөөлөрдөн улам жүк ташууда байма-бай түйшүк жаралып келет. Маселен, мурунку жылдын башындагы 2 айда эле Кыргызстан Казакстанга 53 миллион долларлык товар экспорттогон. Кыргызстан Казакстанга эң негизги төмөнкү товарларды экспорттойт. Баалуу металлдардын рудалары жана концентраттары, мунай продуктылары, болот таякчалары, жылмаланган айнек, айран, йогурт. Экономика жана коммерция министрлиги айтылган дооматтарга жооп берип, бул абалга тынчсыздануусун билдирди. ЭАЭПке мүчө мамлекеттердин ишкерлерине тоскоолдук катары сыпаттады. Министрлик тийиштүү органдар менен кеңешме өткөрөрүн билдирди.
Бул жакшы нерсеге алып келбейт. Эки өлкөнүн бизнестери жабыркайт. Долбоор ЕАИПтин ички рыногуна тоскоолдук катары каралат. Биз бардык көйгөйлөрдү чечүү үчүн бул маселенин үстүнөн иштеп жатабыз. Аккредитациялоо субъектилериндеги кемчиликтерди жоюу боюнча биргелешкен иш-чаралардын планына эки тараптан тең кол коюлду. Ал эми Казакстан Кыргызстанга товар ташуу боюнча Россия жана Кытайдан кийинки эле 3-чү орунда турат. Ал эми жогоруда сөз болгон экспортко лицензия берген лабораториялар экономика министрлиги тарабынан буга чейин текшерилген. Анда сертификат боюнча 6 органга 1 560 000 сом айып салынып, 5 органдын аккредитациясы токтотулуп, мыйзам бузуулар менен берилген документтердин жарактуулугу жокко чыгарылган. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Оштова. Оштогу Акматбек Сүйүмбаев атындагы Борбордук стадионго таандык жерлер толугу менен кайтарылат. Учурда мыйзамсыз жол менен жеке тараптардын колуна өтүп кеткен 10 объект аныкталды. Алар кайсы мэрлердин тушунда сатылып, жеке менчикке берилип кеткен, кененирээк кийинки сюжетте. Кары Шарипов, Жусупжан Шариповичтин мезгилинде и Сатыбалдыев Жантөрө жолдошунун мезгилдеринде ушул жеке тараптардын колдорунан кеткен. Шаар бийлиги Акматбек Сүйүмбаев атындагы Борбордук стадионго таандык убагында мыйзамсыз сатылып кеткен жерлерди кайтаруу аракетин колго алды. Учурда стадиондун айланасында мыйзамсыз делген 10 курулуштун тизмеси аныкталган. Аларды бузуп салуу иштери башталган. Анын бешөөсүнө капиталдык курулуштар курулуп, бизнес жатында иштеп келген. Алар кайсыл жылы жана кайсыл мэрдин тушунда жеке менчикке берилип кеткен төмөндө тизмектейбиз. Стадиондун кире беришиндеги той салону аянты 2,5 сотук имарат 2000-чи жылы ошол кездеги мэр Жусупбек Шариповдун тушунда кафе проект жасоого жана курууга макулдук берилген. Андан кийин 2003-чү жылы 331 чарчы метр курулуш аянтындагы кафени эксплуатацияга кабыл алуу актысы мэр Жантөрө Сатыбалдыев учурунда берилген. Андан кийин жеке менчик болгон жер укугу колдон колго өтүп келген. 2020-чы жылдан бери той салону катары иштеп келет. Кийинки объект стадиондун кире беришине жетпей ачылган спорттук дүкөнү. Бул жай 1995-жылы турду ата фирмасына Балмуздак павильону катары берилип кеткен. Аталган фирма эсине 2007-жылы жер участогуна болгон жеке менчик укугу жөнүндө мамлекеттик актысы берилген. Ал Жумадыл Исаковдун учурунда болгон жеңил типтеги курулушка уруксат алып, бүгүнкү күндө капиталдык курулуш куруп алгандыгы аныкталды. Андан кийинки Ош шаарынын Супаналиев көчөсүндөгү 95 тарегиндеги Винт бильярд клубу кыймылсыз мүлккө 2000-чи жылы Ламанхана номер 1 мүлкү өткөзүлүп берилген. Андан бери колдон колго өтүп, Ош шаарынын мэриясы 2006-чы жылы номер 1649 санду токтоо менен ошол кездеги шаар башчысы Жумадыл Исаковдун колу менен Амираев токтогулга Ламанхана номер 1 мүлктү бильярд наяга реконструкциялоо жана профилин өзгөртүүгө 240 чарчы метр курулуш аянтына 2 кабаттуу курулуш жана 120 чарчы метр кошумча курулуш курууга макулдук берилген. Учурда архитектуралык документтери толугу эмес. Мындан сырткары ала эленти жоопкерчилиги чектелген коомуна 15 жылдык мөөнөткө Ош шаардык мэриясы 2002-чү жылы 700 чарчы метр жер тилкесин суусундук чыгаруу сехин курууга ажыратып берген. Ал учурда Ош шаарын Жантөрө Сатыбалдыев жетектеп турган. Андан кийин социалдык багыттагы Супаналиев көчөсүндө жайгашкан 200 чарчы метр жер тилке 2014-чү жылы Гүлмира Акимбаевага жеке менчикке берилип кеткен. Спорт комитетинин алдындагы часть земель участка бүгүнкү Акимбаева Гүлмира деген ал жерде дагы курулуш жок. Себеби спорт комитетинин подвалный помещениясы менен кошо алдындагы часть земель участкасыны ал готовый биздин имарат бүгүнкү күндө мүлк биздин муниципалдык мүлктүн имараты болгонуна байланыштуу ал готовый эле имаратты сатып алган и астында жери менен кошо сатып алган. Бүгүнкү күндө анын эч кандай курулушу жок. Мындан сырткары Супаналиев көчөсү номер 105-1 дарегинде жайгашкан социалдык багыттагы 108 чарчы метр жер тилке Ош шаардык мамлекеттик администрациясынын 2000-чи жылдын номер 286 санду токтомунун жана Ош областынын райондор аралык сотунун 2011-чи жылдагы чечиминин негизинде 2013-чү жылы Ажымаматов ИС Новия жоопкерчилиги чектелген коомунун жеке менчигине катталып мамлекеттик акты даярдалып берилген.
Стадиондун аймагында дагы бир объект Спаналиев көчөсүндөгү номер 111 дарегинде жайгашкан социалдык багыттагы 232 чарчы метр жер тилкен. Ал жер 2000 жылы Ош шаардык сотунун чечимине негизинде 2001 жылы Тешебаев Махмат Тажи Амановичтин жеке менчигине катталган. Ал учурда шаарды Жантөрө Сатыбалдиев жетектеп турган. Стадионго тандык дагы бир жер аянты 2009 жылы ошол кездеги мэр Мелиси Мырзакматовдун токтом менен Жогорку Кеңештин депутаты Шайлообек Атазовго берилип кеткен. Жалпы 0,184 чарчы метр жер тилкеси Шайлообек Атазовго жеке менчик укугу катталып берилген. Азыркы учурда бул жер тилкеси башка кишинин атында катталып турат. Алар себеби билесиздер, убагында Атазов Шайлообек Атазовдун мезги берилген 0,84 чарчы метр деп 2009 жылы Исаковдун мезгилинде токтом чыгып атат, бирок андан кийингиси 2015 жылы договор купли-продажа менен биз ал жерден алмашуу келишим негизинде ошол эле жерге башка жерге алмаштырып ошол жерге берип атабыз да. Белгилей кетсек, социалдык объектилерди жеке менчикке бербөө тууралуу токтом да күчүндө. Ага карабай мыйзамды атта өтүүгө жол берилип келген. Стадион 2002 жылы Ош шаардык мэриясына 5,5 гектар жер менен өткөрүлсө, бүгүнкү күндө ал аян 4,3 гектарга чейин кыскарып кеткен. Мындан улам эл аралык мелдештерди өткөрүүгө стадион талапка жооп бербей калган. Алмагүл Эркебайкызы, Белек Мусаев, Ош ТВ. Экологияны курутуп жаткан көйгөйлөр жана аларды чечүүгө багытталган аракеттер жасалышы керек. Бул жагдайлар Ош шаарындагы экологиялык көйгөйлөр жана аларды чечүүдө жаштардын орду аталышындагы тегерек столдо талкууланды. Анда экологияны коргоого багытталган докладтар окулуп, презентациялар көрсөтүлдү. Ага экологтор жана студенттер катышып, экологиялык маселелерди чечүү жолдорун талкууга алышты. Анда коомчулукта экологиялык аң сезимди калыптандыруу максатын жайылтуу белгиленди. Биздин чындыгында эле Ош шаардын, биздин масштабта Ош шаардын, Ош шаарындагы экологиялык көйгөйлөрдү чечүүдөгү жаштардын ролу деген темада тегерек столду ушул студенттер менен, окутуучулар менен талкуулайлы. Бүгүн биз жөнөкөй эле окуучу катары, же студент катары, же окутуучу катары ушул көйгөйлөрдү чечүүдө кандай салымыбызды кошо алабыз, кандай жардамыбызды бере алабыз деген максатта бул тегерек столду уюштуруп атабыз. Бүгүнкү күндө биздин баяндамачылар чындыгында аябай жакшы көйгөйлөрдү көтөрүп чыгып атышат. Бул жашоочу, жөнөкөй жашоочу катары, окутуучу катары бизди чындыгында эле төшөлтүп келет. Ошол көйгөйлөрдү көтөрүп, анан ойлойм, жыйынтыгында, тегерек столдун жыйынтыгында жакшы резолюция кабыл алып, ошол резолюциянын негизинде биз өзүбүздүн жардамыбызды, өзүбүздүн салымыбызды кошобуз деген ниеттебиз. Биринчи кезекте адамдар таштандыларды чыгарышат, жаныбарларга кандайдыр бир зыянын тийгизет, бактарактарды кесишет. Алардан кандайдыр бир мөмөлөрдү алып өзүнүн керектөөсүнө жумшайт. Бул нерсенин бардыгы айлана чөйрөгө бири бирине кыйыр түрүндө таасир этет дагы. Ушунун натыйжасында кичинекей тамчыдан түзүлгөн нерседен бул чоң проблемалар чыгып атат. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө Ош шаарында негизги экологиялык көйгөйлөрдүн бири деп айтсак, бул мисалы үчүн акыркы күндөрү бизде смог маселеси курчалды. Ош шаарынын Шейиттөбө аймагындагы ифтар базары жылда Ороза айы келиши менен өз ишин баштайт. Быйылда Рамазан айы келиши менен базар ишин жандаткан. Базар саат 3:00 баштап кардарларга толуп, кечкисин 4 саат гана иштейт. Эт, сүт, дан азыктарынан жасалган 100 жакын тамактардын түрүн тапса болот. Мындан сырткары таттуулар, табигый суусундуктар дагы бар. Келгиздер ага, эт нан бар, ысык нан, пияз нан бар, өпкө бар, холодец үчүн бар. Ош шаарында гана орозо учурунда орун алган базар азыр кызуу соода үстүндө. Өзгөчөлүгү орозо айында гана түрдүү даамдарды сатып алып чыккандыгында. Кезегинде бирин серин гана адам саналуу азыктарды алып чыкса, азыр көбөйүп отуруп мында 100 жаран соода алып калат. Мында улуттук тамак аштан тарта салаттын түрлөрү бар. Баалары да капчыкка ылайыктуу. Анткени элдер арзан деп агылып келишет. Анан да мында жасалган тамак аштар үй шартында даярдалып, даамдуу экенин барктышат. Өзгөчөлүктөр эми свежий го. Ошого да. Ордунан пишырган. Ордунан пишыргандар. Мына бүт ордунан пишип атпайбы? Балык, токтор. Бардык эле нерсе көбүнчө свежий кылып ушул жерде эле эл көзүнөр берип атышат го дейм. Ошого көпчүлүгү чем башка жактан караганда арзаныраак болушу мүмкүн деп ойлойм. Ифтар базар деп аталып кече жакында эле пайда болуп калган эмес. Алды 20 жылдан бери соода кылып жүргөнүн айтышат. Катарга тизилген сатуучулардын ичинде Диля Ганиева да бар.
Ал балдары менен биргеликте тоок жана балыктарды жеринде бышырса, ал эми башка даамдарды үй шартында колго жасап, 20 жылдан бери сатууга алып чыгат. Жасалган азыктар жаңы жасалгандыктан кардарлар бир гана Ошто эмес, алыскы район жана Бишкек шаарына чейин суратып алдырышат. Өзгөрүштөр көп, жаңылыктар кирет, жылдан жылга өкөм. Анан эл да разы болуп алып кетет, кандан каяктан бияка келгенде соода өзгөндөн алып келет, Бишкектен чалышат, Ноокаттан келет өкөм. Аравандан чыгат, жакшына эл да разы болуп алып кетишет соода кылып. Алып чыккан тамагаштар ооз ачар алдында эле сатылып бүтөт. Кайра эртеси жаңы тамактарды даярдашат. Айрымдары жеринде тандырдан чыккан самса, тоок эттерин ысык алып чыгышат. Bir жылда bir ай гана иштеген базарга быйыл 23 жыл толду. Ифтар базарда кардарлардын саны үзүлбөйт. Мында Ош шаарынан гана эмес, өлкө аймактарынан да келгендер бар. Ороз айы аяктаганга чейин күн сайын кечки саат 3:00 баштап, ооз ачарга чейин соода болот. Толубай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Мына ошол жаңылыктар менен бүгүнкү чыгарылышыбызга жыйынтык жасайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Алдыда дүйнө кабарлары орун алат. Ош ТВ-дан алыстабай туруңуздар.